Бисмиллахи рахмани рахим. Сарф боюнча экинчи сабак. Мизан деген тема. Мизан деген сөз өзү кыргызчасы таразы деген сөз биздин тилде. Энди сарф боюнча ошо сөздөр дагы таразыга түшөт экен да. Азыр мына эми кичине башкача болушу мүмкүн, кыргыз тилинде мындай жок болгондуктан, бирок кийин үйрөнүп кетебиз. Арабча сөздөрдүн мизани, таразысы фе, айн, лам, ушу үч тамга экен да. Фаала мындайча, ушу фе, айн, лам тамгалары калимада, сөздө ушул тамгалардын барабарында болгон тамгалар харфи асли деп. Асли деген эми өзү чыныгы деген сөз да, асли да деп айтылат го, харфи асли. Ал эми бул тамгалардын барабарында болбогон тамга харфи заид деп аталат. Харфи заид деген, харф деген тамга деген, заид деген ашыкча деген да. Ошо ашыкча тамга. Мисалы, акрама дегенде алиф харфи заида болуп атат. Азыр жазып дагы көрсөтөбүз. А мына каф, ро, мим харфи асли болот. Мисалы, фаала да, мына фа тамгасы, айн тамгасы, лам тамгасы. Ушул эми тараза болсо, бул жерде эмне мисалды келтирди буга? Мисал келтирбептир. Мисалы, дороба деген сөз ушу фаала вазнига, фаала таразысыга түшөт. Мисалы, мына фе тамгасынын тушуда дот болот, айн тамгасынын тушуда ро болот, лам тамгасынын тушунда ба тамгасы болот. Энди так, фаала десе, эми ушуга акрома дегенди жазса, мына акромада фенин тушуга каф, айндын тушуга ро, ламдын тушуга мим болуп, анан алиф ашыкча харфи заида болот. Мыналар харфи асли, могу үч тамга дагы харфи асли, а бул алиф харфи заида. Эми бунун заида, ашыкча тамга экенин каяктан билебиз десе, бул эми алдында өтүлөт, ошол баптар бар, ошол баптарда кайсы тамгалар ашыкча экени айтылат. Мына алиф ашыкча, себеби ушунда акрома деген бап бар ар жакта. Ушундай. Энди өзүндө харфи заидасы болбосо мужаррат, дороба сыяктуу. Ал эми харфи заидасы бар калима мазид деп аталат дейт. Мужаррат дегени ушул ашыкча тамгасы жок, ошондой сөздү мужаррат деп коет. Ал эми өзүндө ашыкча тамгасы болсо мазид болот. Мисалы, акрома бул мазид болуп атат уже. А карома деп койсо, карума десе, анда харфи мужаррат болуп калат. Акрома десе заидасы болуп мазид болуп калат, мазид калима болот. Харфи асли суласийде, үч тамгалууда үчөө болот. Фе, айн, лам барабарында, мисалы, зороба сыяктуу дейт. Ушу зороба фе, айн, ламдын тушуга түшүп атат. Ошо вазни фаала, таразысы фаала болот. Энди рубаи дегени бар. Биз могул жакта өткөнбүз. Феил суласи, рубаи болуп экиге эле бөлүнөт дегенбиз тамгалардын саны боюнча. Бул жерде дагы мына суласи деп үч тамгалуу деп фе, айн, лам болду. Эми рубаи, төрт тамгалуу деп фе, айн, лам, эки лам барабарында. Бул азыр фаала деген суласиге мисал. Ал эми рубаиге, төрт тамгалууга мисал, таразысы фе, айн, лам жана эки лам болот да. Ошондо мына фаал, фаалалу. Эми мунун тушуга дахрожа деген феил түшөт, төрт тамгалуу. Дахрожа. Мисалы, фенин тушуга дал, айндын тушуга хо, ламдын тушуга ро, экинчи лам тушуга жим болуп дахрожа деп ушул түшөт. Бул дагы төртөө харфи асли болот. Себеби рубаи мужаррат деп коет, рубайге түшүп атат. Эми булар дагы рубаи мазид бар, суласи мужаррад, суласи мазид дегендер дагы бар. Бул жерде эми хумасийде бешөө деп хумасийди мисал келтириптир. Эми хумасийде ошо мына исимди айткан хумасий болуп, суласий, рубаи, хумасий болуп, беш тамгалуу болуп анан бөлүнөт исим. Бул жерде ошо исим дагы ушу хумасийде фе, айн жана үч лям барабарында дейт. Мисалы, жахмаришун деген сөз ошо фа, ла, ли, лун вазниге түшөт. Бул ошо исим болуп атат. Эми хумасийге фа, ла, ли, лу. Фа, ла, ли, лу. Эми бул вазнга, таразыга жахмаришун түшөт дедик, э. Жахмаришун. Жез кемпир деген сөз. Мына фенин тушуда ха, айндын тушуда ж экен, а фенин тушуда жим, айндын тушуда ха, ламдын тушуда мим, экинчи ламдын тушуда ро, үчүнчү ламдын тушуда шин. Уже ушундан өтпөйт да. Үч тамгалуу, төрт тамгалуу, беш тамгалуу. Таразысы фаала менен эсептелинет. Фаала болуп бир лам суласийде, рубаи болгондо уже дагы бир лам кошулат, хумаси болгондо дагы бир лам.